Сурообузду жазды, сууну куйганда экөөбүз куйдук атайын. Абдылда. Иә. Ал өзү ошону көрмөк мурда элечи. Биз дагы кеңпейил экенбиз, мындай ойлосок. Чыдап жүрдүк да. Канча бир жыл чыдадык го. Ушундай адамгерчиликтүү экенбиз, я. Үчөөбүздөн бирөөбүз эле замаким кылып алып койсо? Ал да жөн эле оокатыбызды кылып жүрө берип койчу, туурабы? Мындай кылабыз. Дагы эле үчөөбүздүн бирөөбүздү койбой турган болчу болсо, кайра эле келсе, кайра эле сен жазасың, кайра эле биз сууну челектеп челектеп куябыз. Конечно. Абдулла. Мына мисалы үчүн сен аким болсоң болбойбу? Ким айтат мага? Сага болбойбу, сага? Жок, болот, эмне болбойт экен? Мына бул татынакай эле болуп турбайсыңбы? Туурабы? Же мына мен деле жарай берем акимдикке, мына. Же сага болбойбу? Эмнеге болбойт экен? Ишсе как болот, мына кебетесин карасаң, өң десе өң бар. Чач саал немерээк болуп атат да ошо. Бирок сакалды алып койсо эле өзү болуп жатпады. Болот, эмне болот? Конечно. Ушундайлар иштеп атат. Бирок эч ким мындай ойлобойсуңарбы, эй балдар? Бизди эч ким койбойт. Мындай аким болуп. Эмне үчүн? Бул акча жетпей атпайбы? Акча болуш керек. Азыр акимдик орун керек экен. Жок деген. Мен угушумча да. Ошондуктан мына жерде азыр үчөөбүз карта ойношубуз керек да, 10 миңден коюп туруп, ким утуп алган аким болуп кала бериш керек. Туп-туура. Туп-туура. Ошондо үчөөбүз да бири-бирибизге капы болбойт, жок. Туура. Капы боло албайбыз. Туп-туура. Туура. Азыр бир аким 30 миң сом. Баасы ошол эле. Проба ойнойт, проба. Так. Бирок кимибиз аким болуп кетсек дагы калганыбызда көз сала жүрмөй. Конечно, биз деген досторбуз, кантип. Ушунча жылдан бери бирге иштеп. Так. Эки туз ойнобойдубу бе? Жок, 3 туз 3 коробка болду. Да? Эки туз барса керек, э? Так. Да. Да, биз угуп атабыз, да. Я. Мен ыраазыкмын, ооба. Я. Ой, конечно. Ооба. Ой, конечно, аткарабыз. Ой, колдон келет, конечно, келет. Ой, рахмат. Эртең сөзсүз барам. Конечно, барам. Макул. Поздравляю! Мурда эле ушинтип агай өзүм коюп бербейби дейм да. Мен канча жолу айттым, Рахман жана акам иштейт, ушуну коюп бергиле деп. Туурабы? Бул жер акимиятпы же картаканабы? Карта ойнойбуз, иш кылабызбы? Менин менен кара жерге. Эртең менен балдар чөнтөгүмө салып коюштур да үйдөчү. Мен сага дайым айтам, картаны алып келбе, алып келбе деп. Алгас болсо, мынакей. Алып келбе десем, күндө эле картаны алып келип атып, менин менен кара жерге сен. Иште, кабинетте бул. Так. Вообще-то Жамбыл сени иштен айдаш керек. Да буну айдаш керек болсо айланайын. Өңүн карасаң, өңүн айланайын. Ушунун колунан жакшылык келеби айланайын. Карасаң, сеткадагы эле маймыл. Айланайын Кудай, пүтү оозкесилик кылбасың айланайын. Ушунча жашка келип, ушундай өңү суукту биринчи жолу көрүшүм. Абдылда, сен кычырбай жөнө тургун. Мени иштен айдайбы, коебу, Рахманжан акам өзү билет. Айдаш керек сен, айдаш керек. Ким гарант болот эртеге бул мени да жазбайт деп? Жазат. Сизди да жазат, керек болсо мени да жазат, сизге зам болгондон кийин. Сен бакылдабагын. Мен бакылдабайм. Ошо бакылдап мага жардам бербесе мен айтпайм. Болду. Эч кимди жазбайм мен. Сен айдасың бар да. Өзүм угуп атам. О, агай өзү угуп атат. Я. Жок, мейли. Мейли. Камчиев бар. Бар. Сен болбой калдыңбы? Алло. Саламатсызбы? Камчиев угуп атат. Я. Ишенич көрсөткөнүңүздөргө чоң рахмат, чоң рахмат. Демек, эртеңден баштап ишти баштайбыз анда. Бүгүн эле, макул, бүгүн эле баштайм анда. Бүгүн азыр баарынан отчет алып, неме даярдатып, макул. Да, макул. Чоң рахмат. Атаң оозурайын десе, айтам мынау көк мээни ким койду деп. Мен менен кара жерге бери. Эй, кайсы бетиң менен ушул жерде отурдуң я? Эй, мына креслого отуруш үчүн акыры бет керек го, айланайын я. Жабдылда мен өзүм деле мындай неудобныйраак болуп отурдум отургандачы мындай. Ой, айланайын, эй, эй, сен мына жерге отурганда мен мына теп аттым го. Эй, сага жарашпайт экен, тур, тур деп аттым го, айланайын. Не, балдар, Мен менен кара жерге сен. Давай, азыраак сүйлөйлү, ишти баштайлы. Ишти башташ керек. Ишти башташ керек. Да, биринчи а дегенде ишти баштоордун алдында жакшылап жуунуп алыш керек. Ооба, кирдеп кеттиң сөзүңүз дагы. Тазаланып алыш керек деп атам да мен. Так. Шашпаштан. Ар кандай ишти өзү мусулманчылыкта жуунуп алыш керек. Сен барып бүгүн саунаны даярдатып, массажисттерди даярдатып, баарын неметип койгон, а? Эй, барчы, айланайын, айкалай чуркабайсың, айланайын. Ой, болбойсуң, эмне турасың? А сен болсо мага Көзүң менен кара жерге кире. Эй, өлгөн буканын көзү деп алып эле жалдырап эле тура берет. Же айбан эмес, же адам эмес. Иштен айдаш керек муну. Туура. Өзү мынабу бети калың адамдардын колунан жакшылык келбейт өзү. Ооба. Туура. Жок, мындай да, кээ бир беттер болот да, калың болгону менен нормальный болот да, мындай эле. Жок, мындай өзүм илгертеден кеп бар да, мындай жоон жолпу адамдар, бети калың адамдардан колунан киши өлтүрүү келет, ушундай бир орой болушат. Ооба, бирок сейрек-сейрек жакшы беттер чыгып калат ошондон, айтып атпаймынбы? Ушундай болот. Илгертеден эле билинет, баардыгы туура жана адамдардын. Мунуну карабайсың, мен бетин кара, көзүн кара, айланайын. Жок дегенде көзү сәл мындай чоңураак болбойбу? Сен болсо азыр көп сүйлөбөй, мага неме жакшылап машинистке таап койгон. Так, тамам. Орусча билсең, кыргызча, англисче билсин. Так. Давай, тамам. Төрт тилди билген татынакай симпатичный, куду өзүңүздөй бир секретарша мен табам. Сен табышың керек ошону. Ооба. Бул сага биринчи поручение да, давай. Ооба. Так. Алло. Камчиев угуп атат. Я. Менин кандидатурам өтпөй калдыбы? Кечиресиздер. Мейли, неме. Ким? Абдулдаев Иманкуловпу? Бар ушул жерде. Да. Рахмат, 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 рахмат. Айттым мен бу көкмээлерди ким койду деп. Рахмат, рахмат. Ишенич көрсөткөнүңүздөргө миң мәртебе рахмат. Актаңыз, качан? Же эми кабинети жок эле үйүңүзгө эле барбаймынбы? Жеңеме мындай белек бечкеге алып дегендей. Эми ишеничиңизди актайбыз, аксакал. Ишенич көрсөткөнүңүзгө миң мәртебе рахмат. Мейли, мейли, мейли. Калган сөздү ушу сиздин үйдө сүйлөшөбүз. Болуптур. Так. Жамбыл Камчиевич, саунаны даярдап, немени Жок, буяка неметип кетти, Кимден экен? Аябай жакшы иш болду, мындай жарашат экен өзү дагы. Куттуктам, куттуктам. Мен өзүм айткам, начальник деген мындай семизирээк болуш керек деп айткам. Так. Эми кеп мындай, балдар. Бу анча мынча кадрларды кетире турганы бар. Туура айтасыз, туура айтасыз. Сырттан алып келе турганы бар. Туура айтат. Анан колдон келбегенден кийин бири-бирибизге мушайт кылбай кетишибиз керек, укаларым. Туура айтасыз, туура айтасыз. Жамбыл Камчиев эстүү жигит, өзү эле кетип калат азырчы. Кетеби? Кетпесе кетиребиз. Мына туура сөз, кетпесе кетиребиз. Бирок көр калсаң өзүң дагы мындай чоңураак кылып кой. Укам, отур, укам. Бу негизи мен ачыгын айтып коеюн, укам. Бу сенин өңүң мага жакпайт, чынын айтыш керек. Аксакал, менин өңүм өзүмө да жакпайт кээдечи. А бу башка сөз. Ошон үчүн колдон келбегенибиз капа болбой, да, улуу урматтуу Иманкулов өзү угуп атат. Апа, үчөөбүз тең болбой калдыкпы? Мен айттым, бу кандай болуп калды? Биздин арабызда ылайыктысы жок эле дедим мен. Жок, капачылык жок, жок. Сиздер айткан киши болот да. Мейли, мейли, мейли. Жок, капа болбо, мейли, мейли, ага, мейли. Атаң, ноозурай, бу бизди шылдыңдаган бирөө бар. Бар да. Главный, акча жок болуп атат, акча, ошон үчүн. Давай картаны акыры до конца ойноп коелу. Давай ошондой кылабыз. Эй, неме? Эй, баары бир мындай кылабыз. Баары бир үчөөбүздүн бирөөбүздү аким кылып коймой сайын, мейли жалаңкычы келсин, мейли желмогузу келсин. Чогуу туруп. Ал үчүн ынтымак керек, достук керек. Достук керек. Эч кимден коркпош керек. Биз азыр Мейли тескем бир. Биздин ынтымактарды бузуп кое жаздашпадыбы? Эй, бир кресло үчүн жанталашпашыбыз керек. Конечно. Ынтымак керек. Ини бою келсин керек болсо. Эмне болуп кетти? Жүгүр сен. Сен бери бар. Сен эмне карап турсуң? Ал тигини. Эмне деген мынау? Hadi! Tur! Жылдырма аны. Тур! Отур! Тур! Эле, сен кимди айдаган атасың, я? Мен Сени ким отур деди? Отур! Сен тур! Менин атым Рахман. Жакшы экенсиң, Рахман болсоң. Так, жигиттер, мындай. Так, бул жер избиркомбу? Жок. Жок. Кечиресиздер, жаңылышып калыпмын. Аракет жанагы. Жанагы аракет. Атаңдын башына кетти. Ой, жүрөгү жок. Эй, чурка десе эле чуркай бересиңби? Эй, жок дегенде сурап койбойсуңбу каяка деп? Ошол айтам да. О, мен менен кара жерге сен. Мен Бакалым. Тиякта машинасында бирдеке калган окшойт дедим да. Ой, тигини кара, тигини кара. Ушундай эки жүздүү кишини көрө элекмин мен. Мен менен кара жерге, эй, жаңы эле сүйлөшүп атат элек го. Эмне коркосуң? Эмне коркосуң сен? Я, эмне коркосуң? Желмогуз бекен, эмне коркосуң? Я. Мен коркконум жок. Эй, мендей эле болбойсуңбу я? Эмне кыласың? Эй, мага келип туруп, тур деди эле отуруп алдым мен. Отур деди эле туруп алдым келип туруп. Эмне коркосуң? Менчи мен. Мага келип алдым, бутылка менен тигини тияка алып барып койду. Өзүң алып барып койду дедим мен сени. Ооба. Эмне коркосуң? Өзү алып барып келди. Мен деле корккон жокмун. Мен деле чуркап баратып ойлодум да, эмнеге чуркап баратам деп чуркабай койдум мен дагы. Эй, айлалай, эй, бет деген жок. Ушул бир кресло экен, э. Ошол үчүн эле улап-улап эле эмне бетиңди алмаштырасың? Бул ким экен өзү? Ой, жөн эле темселеп эле жүргөн бирөө экен, жаап койчу эчтей. Адашып жүргөн бекен? Жаап кой, жаап кой. Ар кимиси келип алып берди. Ойлонойун, Кудай. Мына киши болбойт дейт. Жок, жок, жок. Эгер бул аким болуп калса өлдү, өлдү деп. Аким болбой эле бул сат берди. Бул жаман экен. Экөөбүздү. Ой, бар дейм айланайын, бар, бар, иш жок, иш жок. Аким келгенде келесиң, барчы айланайын. Барбайсың айланайын, биз азыр арак ичебиз. Мындан эмне келесиң мындан? Хвостогону келдиңби? Буга неме сантехник алганбыз, электрик алганбыз десең деле болбой илешип келип атат. Ой, барчы балекетиң алайын, эй. Ой, кийин келесиң. Азыр бизде аким жок. О, аким жок келгенде. Табансыктай болгон атаң, нозду. Барбайсыңбы? Мен ушул жака атайын ошо аким кылып жиберди эле, мен ошон. Аким кылып жиберди? Ким, абай? Сенсиби? Ора, лай. Кандай? Жакшы, жакшы. Эй, багыбыз бар экен. Мына демократия деген ушу, биз сүрөт момунту чиновниктерди алып келбей эле, мокпойтуп эле боорсоктук алган эле менен отургузуп койсо болот экен. Жарашкан, жарашкан. Данек дейм, жарашкан. Симпатичный экенсиң, митисиз го дейм, э. Аксакал, сизди келет деп биз бу жерде. О, даярдык көрдү. Уюштуруп, койду союп. Жок, мен акчасын Акчасын мен бердим. Рахмат, мен алып тигине. Ошондой кылдык. Жок, азыр. Чоңунан мен даярдаттым. Күтүп атканбыз. Азыр дегенде мындай таанышалы, иш жөнүндө. Жок, сиз мындай кыласыз. Иштегени жумуш иштеген качпайт. Сиз деген азыр самолетто кыйналып келдиңиз. Чарчап келдиңиз. Кыйналган жокмун. Сизге кыймылдаганга болбойт. Сиз эч жака кыймылдабайсыз. Сиз ушу отуруп алып эле иш кылып кете бересиз. Биз айтып кете беребиз.